Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана интернет колдонуучулар, түз эфирде калыстыгы программасы студияда Азиз Шаршенбаев. Бүгүн биз студияга президенттиге талапкерлигин көрсөтүп жаткан Өнүгүү Прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаевди чакырганбыз. Саламатсызбы? Президенттик шайлоого барууга эмне себеп болду сизге? Биринчи, мен өзүм кыргызстандыкмын. Мен өзүм мамлекетимди, өзүм элимди сүйөм. Мен бүттөр ой менен, бүттөр аксакал, бүттөр тажрыйбалар менен сүйлөшүп кеңешип, биздин Кыргызстаныбызды өнүккөн мамлекетке айландыра алабызбы деп суроо менен, эгерде биз болбосок анда ким? Эгерде биз өзүбүз баардыгыбыз четте туруп өзүбүздүн тиричилиг менен өзүбүздүн курсагы ойлосок, анда мамлекетти ким өнүктүрөт? Мына ушул уран менен өзүбүздүн билимибиз, өзүбүздүн күчүбүз баары ушул мамлекет үчүн жумшалат деген ой менен. Кийинки маселе бул, биз мына парламенттик шайлоодо жүрөбүз. Парламенттик шайлоодо жүрүп, биз көп эл менен учурашып, маселелерди кооза. Ушул маселелерди чечкенге аракет жасаш керекпиз. Сизде суроо бересиң, эмне үчүн азыр эле болосуң деп жок. Бирок өзүбүздүн идеябыз бар. Биздин мамлекеттин кыргызда жашап аткан элибиз, мен кыргызстандыкмын деп сыймыктануу менен айтыш керек. Ошондуктан биз жаштар, биз бир топ жигиттер, бир топ саясатчылар, бир топ тажрыйбалуу адистер мына ушундай чечим келдик, Өнүгүү Прогресс партиядан президенттикке талапкер чыгарабыз деп. Сиз кыскасы кыргыз экономикасын жаңы деңгээлге көтөрүүгө баратыптырсыз. Экономикасын дагы жана саясатты дагы, мамлекет башкарууну дагы. Анткени биз 6 жылдан бери парламенттик башкарууда келатабыз деп жүрүп атабыз. Бирок анын жыйынтыгы көрө алдыкпы? Анын жемиштери болдубу? Мына ушул негизинде бул жерде дагы көп суроо туулуп атат. Айтыңызчы, биздин билишибизче сиз ушул жылдын май айында Москвага барып, Кремлдин кадыр барктуу кишилери менен жолугушуп келиптир деп уктук. Эгер жашыруун эмес болсо, ким менен барып жолугушуп келдиңиз жана анын ушул шайлоого тиешеси барбы? Мен Москвага май айында эмес, апрель айында аягында ушул Москвага бардык. Москвалык экономикалык форумга биз бардык. Ал жерде эң негизги маселе, биз ушу ЕАЭСте мына мүчө катары Кыргызстан өнүгө алабы? Кыргызстан кайсы багытта алат? Эмнени биз өнүктүрөбүз? Эмнени бул жерден мамлекеттен, кыргыз мамлекетинен чыгарабыз? Өндүрүш жактан, айыл чарба жактан, өнөр жай жактан, мына ушул маселелер, орчундуу маселелер коюлду да. Эми сиздер Кремлге деп ар кандай сөздөр айтылып кете берет. Бул жерде эң негизги биздин Кыргызстаныбыз мына азыркы Евразия жана Азиянын ортосунда турган мамлекет. Биз азыр тупикте турган мамлекеттебиз. Биз аркылуу газ өтпөй атат. Биздин аркылуу темир жол өтпөй атат. Биз Кыргызстан аркылуу башка жакшы мындай сапаттуу автожолдор жакшынакай болуш керек. Мына ушул маселени биз коюп чыгып келгенбиз. Ушул маселени биз койдук. Бул жака келгенде мындай кандайдыр айтылып калды, Кремлге бар депчи. Бул жерде Кремлде мен силерге айта албайм. Кимдер менен биз ачык эле сүйлөшкөм. Анткени ал мындай официальный сүйлөшүүлөр болгон эмес, ошон үчүн бул жерде туура эмес болот деп айткым келет да. А негизи биздин Кыргызстандын кызыкчылыгын айтканбыз. Экономика жагынан. Бул жерде башка маселе коюлган эмес. Экономикадан бөлөк маселе жок. Сиз жогорку кеңешке шайлоого аттанып жатканда Өнүгүү Прогресс партиясы эмнелерди элге сөз бердиңиз эле аткарам деп жана эмнелерди аткара алдыңыз ошол берген сөзүңүздүн? Машина трактор станцияларды биз аткардык.
сиздер жакшы билесиздер, мамлекет деңгээлинде болуп калды. Биз убада бергенбиз, сиздер жакшы билесиздер, оң тараптагы автоунолор бул таксисттер, праворульный деп коет. Ошо таксисттерге тыюу салынган эле. Ошону биз жокко чыгардык. Ал жерде 10 000 адамга биз жумуш орун сактап бердик. Анан кийин биз убада бергенбиз. Деги бул жерде Бишкектен жогорку адистеги врачтарды бир топ кылып, дарыгер тобу региондорго жөнөтөбүз деп, аны биз мыйзам чегинде мына 40 000 адамды текшерип чыкты. 40 000 адам текшерип чыкты. Ошонун негизги биз жетиштик. Анан кийин билим берүү системасында дагы эгерде мектепти бүтүрүп аткан адам ошол бүтүрүүчү параллельно өзүн бир адиске ээ болгонго бир удостоверение билиш керек. Ал сиздер билесиңер, орто кесиптик училищелер бар. Ошол жерде дагы параллельно окуп, сварщиги же каменщиги же кладчиги же электрики болуп ошондон адиске ээ болсун деген биз мына долбоор киргизгенбиз. Мына ошолор баары ишке ашып атат. Ушуга байланыштуу интернет колдонуучулардан дагы бир суроо келиптир. Ыңгайсыз суроо деп айтсам деле болот. Асанбек Пазыл мындай деп суроо бериптир сизге. Эл арасында сиз боюнча мындай сөз айтылып келет. Айыл чарба техникаларын мамлекеттен кредит алып Кыргызстанга алып келип кайра ишке салат. Бир жагынан ишкердикти өнүктүрсө, бир жагынан саясат дейт. Анткени МТС-терди куруп берип атам дейт. Бирок акысыз болсо жакшы болмок, кансы акысыз эмес экен дейт. Интернет колдонуучу Асанбек Пазылдын суроосу сизге. Азыркы мезгилде Асанбек Пазыл иним болсо азыр эч нерсе бекер жок азыр. Эгерде бул бизнес болгондо, анда бизде азыр бизнесмендер бар, өтө ири-ири бизнесмендер бар. Ошолор бул эгерде бизнес болгондо азыр кадимкидей бизнес кылат эле. Ошо МТС-терди ачыпча. Бул жерде кредитке алып келип, кредитке берип атат деген андай бул жалган сөз. Бул жерде биз шарт түз берип атабыз. Шарт түз бергенде биз ушул дыйкан фермерлер МТС тачканга биз шарт түз берип атабыз. Бул кандай бир баштапкы акчасын бере албай калат, кандай бир түткү жок болуп калат, мына ошолорго биз түткү беребиз. Түткү берип, аларга шарт түзүп, алар өз биз албайбыз. Алар өздөрү алып, өздөрү лизингке тиги алышат. Бизден эмес, биз бере албайбыз, бизде жок. Биз ушул өздөрү банк менен аркылуу сүйлөшөт. Бул жерде эң негизги кыйынчылык эмне дыйкандарда? Мурда болгон. Мурда лизингке алыш үчүн 30% акча төлөш керек эле баштап кылатты. Ошону биринчи баштап. Ошону биз 10% күчүрдүк. Бул бир. Бул мыйзам чегинде биз мына программабызда. Бул биз жасадык. Экинчи 9%дан 6%ка түшүрдүк. Эгерде 10% төлөй албаса, ошол акчага залог койсо болот. Ошол акча, мисалы 100 000, 200 000 жетпей калса баштап кылатка. Мына ошол акчага алар залог койсо болот. Машинаны койсо болот, үйдү койсо болот. Мына ошону жакса каран, ошол техникада лизинг менен кетет да иштете берет. Бул жеңилдетилген түрүндө жардам катары деп айтса болот турбайбы? Сиз келечекке президент катары талапкер болуп турасыз. Мамлекеттин кандай башкаруу формасын тандайт элеңиз? Башында айтып кеттиңиз, парламенттик башкарууну көрдүк деп. Сиз президенттикти тандайсызбы? Эгер президент болуп шайланып калсаңыз, же ушул эле боюнча калабы, парламенттик башкаруу боюнча? Мен 2010 жылы келгенде мен парламенттик башкаруу деп мен өзү аны туу катар кармагам. Бирок мына 6 жылдын ичинде мен парламенттик башкарууда мен өзүм ичинде көрдүм. Мындай башаламандыкты мен көрө элекмин. Ошондуктан президенттик шайлоодон кийин мен ойлойм, ким кайсы президент келбесин, биз элдин астында мен башында айтып кетпедимби сөз? Өзгөрүү керек деген. Ошол керек болсо конституцияны да өзгөрүш керек. Керек болсо. Ошон үчүн элдин астында эки эле суроо коюш керек. Урматтуу калайык халк, биринчи суроо: президенттик башкарууну каалайсызбы же парламент башкарууну каалайсызбы? Мына ошондо элдер өзүнүн оюн айтат. Биз бирок мындай сурамжылоо жүргүздүк. Азыркы учурда 65% президенттик башкарууну каалап атат. Мен дагы ошого макул болуп атам. Анткени бир адам жоопкерчиликти алыш керек. Ошондо эмне болот? Бир адам жоопкерчиликти алыш керек,
Бир адам ошол өкмөттү түзүш керек. Өкмөт жана президент бир жылда бир жолу отчет бериш керек. Отчеттун негизинде баа бериш керек. Мына ошондой иштерди жасаш керек. А эгер сиз президент болуп калсаңыз, Россия менен кызматташуу ушундай эле улана береби, Бажы Союз менен кызматташа бересизби же мындан бөлөк жолун дагы көрүп турасызбы өнүгүш үчүн? Мен эң негизги биздин бул Россия бизди Кыргызстан үчүн стратегиялык партнер болот. Бирок мен айткым келет, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кытай мамлекеттер менен биз тыгыз байланышта болуш керекпиз. Коңшу мамлекеттер менен биз өзүнчө бир мамлекет мамиле жүргүзүп, алар менен тыгыз байланыш, экономикалык жактан, саясий жактан, башка гуманитардык жактан мамилени биз алар менен тыгыз байланышта жүргүзөбүз. Бирок ошол эле учурда Бажы Союзуна мүчө болуп кала бергенди жактайт экенсиз. Мен сизге түшүндүрүп берейин эмнече мен. Мен аны бул суроо көп келе жатат мага. Бизге мына 180 миллион калкы бар базар ачылды. Биз ВТО-го 97-жылы кирдик, ВТО-го. ВТО. 98-жылы кирдик, бирок анын кандай пайдасын көрдүк? Көрө албадык. Эмне үчүн? Анткени ВТО-нун мамлекеттерине биз сапаттуу, алардын базарына ыңгайлуу упаковкасы бар, этикеткасы бар товарын бере албадык. Бере албадык. Биз Американын базарына, Япониянын базарына, Южный Корея базарына кире албадык ВТО менен. А биз ЕАЭС'тен азыр башка азыр базар бизге азыр ачык кылып бербейт. Эми ВТО дагы азыр биздин техрегламент негизинде азыр сиздер дагы ошол товарлар дагы сапатын карагыла деп атышат. Ошон үчүн азыр биз ВТО'нун сапаты менен и ЕАЭС'тин сапаты менен техрегламент негизинде ыңгайлаштырылсак, кийин бизге ВТО'го ачылат жолдор. Бажы Союзуна кирип атканда бизди кыргызстандыктарды деле эч ким сураган жок, элден эч ким сураган жок. Бирок ошондо мындай деп айтышкан. Биздин цеховиктер үчүн, кийим тигүүчүлөр үчүн эң чоң жол ачылды. Булардын иши өнүгөт деп, конкурент боло алат аларга деп. Бирок биздин Кыргызстандын элинин территориясы менен салыштырганда биз Россиянын, Казакстандын бир область району менен эле теңбиз. Ошону эсепке алганда биз чын эле конкурент боло алабызбы? Кийим тигүү жагынан. Кийим тигүү жагынан мына мен өзүм Дордой базарга барып, ушу Дордойдун жанындагы бүт цехтерге кирип чыктым да. Чындыгында биздин азыр тигүүчү тармагы өнүгүп атат. Анткени Казакстанда, Россияда биздин балдар тиккендей тиге албайчат. Конкуренция жок, ачык эле айткан. Костюм баштап, көйнөгүн, спортивный кийимдерин баарын тигип атат биздин балдар. Эгерде сиз аны көрбөсөңүз, мен сизди апарып келем. Мен дагы оозум ачылып таң калдым. Мен аларга баа бердим. Молодец деп, мен аларга 5 баа бердим. Мен аларга дагы айттым. Кандай сиздерге бир жардам? Бир эле проблеманы да карап койгула. Бир проблеманы айтышты. Мисалы, азыр бүтүн даяр кийимдерди Кыргызстанга алып келиш үчүн кымбат дейт. Кытай менен Турциядан. Бирок аларды материалды алып келип, бул жерде тиксек, бизге ыңгайлуу дейт. Бирок материалды алып келиш үчүн Кыргызстанга келбей, Казакстанга келип, Казакстан Ростомошко келип, Ростомошко болуп, Казакстандан Кыргызстанга кирип атат. Бизге келбей. Эмне үчүн? Анткени бизде Ростомошко кымбат болуп атат. Казакстан арзан болуп, мына Казакстанга кирип атат, көрөбүз. Алар талап кылып атат. Бизге Кыргызстанга Ростомошко кылып, мына жерден биз маселени мен аны койгом. Бул жагынан түшүндүк. Сиздердин Ташиев өкмөрүнүн ортоңуздарда атаандаштык бар деп айтып жүрүшөт. Президенттик шайлоодо биригүүгө мүмкүнчүлүгүңөр барбы же убакыт көрсөтөбү? Биригүүгө эмнеге мүмкүнчүлүк жок? Биригүүгө мүмкүнчүлүк бар. Мисалы, мына Жалал Абад шаарында биз мурдагы шаардык кеңештин коалиция түзгөндө дагы Атажурт менен бириккенбиз. Ошон үчүн Камчыбек Кыдыршаевич менен мамилебиз жакшынакай түз мамилебиз. Эч андай азыр эми бул турмушта ар кандай жагдайлар боло берет, бирок ага карабастан турмушта алдыга көздөй басып атат да. Ошон үчүн мен аны как байке катары аны сыйлайм. Ошондой эле Сариев менен да биригүүңүз мүмкүн деп атат. Ушундай эле жооп болушу мүмкүн экен да анда. Жок, кандай сиз туура эмес айтып атасыз. Сариев боюнча биз
көп сөздөрдү угуп атабыз. Бизден кеткен жок, Саиевдин командасынан кетип атат сөздөр. Төрөбаев менен биз бирбиз деген сөздөр да айтылып атат да. Бүгүнкү күндө биздин штабта биздин андай сөз жок. Биз өзүбүз Өнүгү прогресс партиясы өзүнүн талапкерлигин алып чыгат. Ошол аягына чейин барат. Эгер сиз президент болуп калсаңыз, балким биринчи 3 указыңыз эмне деген указ болот эле? Биринчи реформаны биз өзүбүздөн баштайбыз. Бул керек эмес чыгымдарды, керек эмес чыгымдарды, бул президенттин жашоосу, президенттин охранасы, президенттин тамак ашы, президенттин дарылануусу, президенттин эс алуусу. Көп чыгымдар бар да. Ошо чыгымдардын, ошо чыгымдардын акчасын мен мисалы ойлойм, биздин балдар бир чет жакка жакшынакай бир рейтинги бар университетке эгер өткөн болсо, контрагын төлөй албаган болсо, ошол акчаны ошол жака жөнөтөбүз. Биринчиси, экинчиси сот боюнча. Сотту биз реформасын аяга чейин жеткизебиз. Сөз эмес. Биз сот боюнча эки чечимди туура эмес чечим чыгарган болсо, ошол сот иштебеш керек. Анткени бизде эмне болуп атат? Биз биринчи инстанцияда сот чечим чыгарып атат. Экинчи инстанцияда чечим башкача, үчүнчү инстанцияда чечим экөө тең жокко чыгарып атат. Мына ошол үчүнчүсү бул биздин коопсуздук боюнча. Анткени элибиз дагы чек ара коопсуздугу дагы тышкы ошол жагы коопсуздугу да боюнча өзүнчө бир реформа боюнча алардын указдары чыгат. Сиздин оюңузча Текебаев жөнүндө сурайын дедим беле, аны күнөөлүү деп эсептейсизби азыр? Мен азыр бул соттун чечими жокко байланыштуу мен ал күнөөлүү деп айта албайм. Күнөөлүү деп мен айта албайм аны. Соттун чечими чыгыш керек, бирок бир нерсе бар. Бул мындай уголовно процессуальный кодекстин негизинде анча мынча туура эмес тергөө амалдары жүргүзүлүп жатканын мен интернетте окуп байкап атам да. Ошон үчүн андагы бизде азыр кагаздар жок, көрбөйбүз да биз. Ошол соттун чечими болгондон кийин аны биз көрөбүз. Сизди дегиле Ата Мекен партиясы менен кандайдыр бир кызматташууңуз барбы сиздин? Ушундай маалыматтар дагы көп чыгып жүрөт азыр интернетте. Эми биз азыр парламенттик фракция болуп, биз тиги оппозицияда жүргөнүбүз, Ата Мекен дагы парламент фракция оппозицияда жүрүп атат да. Кайсы бир учурларда кайсы маселе коюлуп атканда биздин позициябыз биз болуп чыгып атат. Кайсы бир учурларда өзүбүздүн позициябыз өзүбүз мындай ойлор ачылып кетип атат да. Ошондуктан биз парламентте биздин кызматташуу болуп атканын дагы айтса болот да. Сиз бир учурда чиновниктердин джип айдаган балдары тууралуу суроо койгонсуз. Өзүңүздүн балдарыңыз жөнүндө айтып кетсеңиз, эгер жашыруун эмес болсо кайда окушат, эмне менен алектенишет? Мен баягы ошол балдар, чиновниктин балдары джип тээп жүрүшөт деген мен эмне үчүн айтканым. Мисалы, чиновниктин карасаң мамлекеттик кызматта иштеп, бирок эч бир бизнесте болгон эмес. Бир жумуш, өндүрүш курган эмес. Бирок анын балдары, кыздары джип мишет да, ошону каяктан табат суроо. Туура суроо. Туура? Ооба. Каяктан табат? Ошон үчүн ушул маселени койдум. Жөн эле мына көп чиновниктер бар. Алардын башка тапкан булактары жок, бирок маселе туулуп атат да. Ошон үчүн ушунун баардыгын көзөмөлгө алыш керек. Экинчи маселе баягы менин балдарым боюнча, мен бир чоң балам азыр экинчи курста студент. Ал Шанхай техникалык университетинде окуйт. Ал прокурор же сот же тиги болом деп айткан жок. Ал ушул техника жагынан, программист жагынан ушул адиске. Калган мектепте окушат жана бала бакчада жүрүшөт.
Сиз бөлөк чиновниктин балдарындай болуп, жакшы машина мингесиз каражатыңыз жетет да сиздики деле. Бөлөк чиновниктерде. Мен деле мисалы өзүм декларациям бар, үй бүлөмдө кирешесин көргөзүп келем. 1 миллион эмес, 2 миллион эмес, аты киреше жакшы эле. Ошондон колдон келет, бирок биз андай алып бербейбиз. Өзү тапсын, өзү иштесин. Интернет колдонуучулардын суроолоруна кайрылсак анда. Зинат Абыкалиева эмне үчүн президент болуп атып туруп ушул суроону берип койгулачы дейт. Сиз айтсаңыз керек эле башында. Туура эле суроо. Бая башында айтып кетпедимби? Эгер жооп берсеңиз мейли. Эң негизги бул деле президенттин кызмат жөн эле барып эле отуруп алыш эмес. Бул чоң жоопкерчилик. Бул суроо берип аткандагы эжекебиз ушу ойлоп атат да ар бир мамлекеттик кызматта чоң жоопкерчилик менен кабыл алыш керек. Мен деле ичим ачып атат. Мен деле ичим ачып аткан эмнеден? Коррупция болуп аткан. Биздин балдарыбыз миграция кетип атканын ичим ачып атат. Бүгүнкү күндө айылда биздин бүтүрүүчү ООРТ'н 110 балга жетпей бал 110 балга жетпей бал алып атат. Мына ушул билимдин деңгээлинин төмөндүгү ошого ичим ачып атат. Менин ичим ачып атат. Биз мына тышкы карызды алып атабыз. Жол куруп атабыз, бирок жолдордун сапаттары начар. Ошол ичим ачып атат. Ушун баардыгын мына көрүп мен дагы өзүм салым кошоюн. Мен деле жөн эле отурсам деле болот эле, бирок мен ага чыдабайм. Дагы бир интернет колдонуучу Артурбек Атакул. Эгерде Текебаев акталып чыгып шайлоого катышса талапкерлигиңизди алып кое аласызбы? Же Текебаев менен тандемге барасызбы дейт. Эми Текебаев өмүрө чиркеп чыкса, эгерде ушундай сунуш болсо, биз аны сүйлөшүп, талкуу жүргүзүп карайбыз. Дагы бир суроо Манас Саматов деген интернет колдоочудан келиптир. Бирок муну сиз жооп берсеңиз керек, бирок окуп коеюн. Эмне үчүн бажы биримдигине кирүүнү колдоп чыктыңыз? Мындай биримдик биздин экономикабызды Россия тараптан ноктолоонун ыкмасы экендигине көзүңүз жетпеди беле? Мен ушуну менен интернет колдонуучуларга сурап турам. Манас Саматовду мен байкем жакшы билем мен. Бул айыл чарба багытында жогорку адис киши. Биз аны билгенбиз. Бирок мен сизге дагы бир айтып коеюн. Бизде башка өнүккөн мындай бизге жол бере турган базарыбыз башка жок. Айттыңбы? Базарыбыз башка жок. Россиянын азыр мына санкция коюлуп атпайбы аларга? Ооба. Санкция коюлуп атат. Алар дагы Европага дагы санкция коюшту. Башка азык түлүк товарларын киргизбейт Россияга. Ошону менен колдонуп биз мына алманы, картошканы, себизди, пиязды бүт өзүбүздүн азыкты мындай жакшы көлөмдө, чоң көлөмдө киргизип алыш керекпиз. Мен Манас экен мен сөзүн түшүнүп атам. Бирок бул жерде эң негизги күнөөлүү өкмөт алар биздин ата мекенди өндүрүүчүлөрдү коргой албай койду. Мына ушул жерде күнөө бар. Сизди президент бир убакта Бакиев жыл катары айткан учур болду эле. Буга кандай жообуңуз бар? Эми президент Бакиев деп түздөн түз айткан эмес. Ал мындай жалпы айтып кетти мен кошуп дагы. Бирок эми кандайдыр бир Алмаз Шаршеновко дагы маалыматтар жеткизет да туура эмес. Алар туура эмес маалыматтарды жеткизип, балким туура эмес маалыматтарды жеткизип, эми президент деген эми анын иши көп да. А мен айтат элем, мен эч кимге мен ишенбейм, мен биз эл менен иштеп келе жатабыз. Эл менен иштеп биз мыйзам чегинде өзүбүздүн жумушту аткарып келе жатабыз. Мыйзам чегинде. Бул баягы конституциянын парламентте талкуу жүргүзүп атканда ушунда биз каршы чыгып атканда ушунда Алмаз Шаршенович айтты эле. Бирок биз өзүбүздүн парламенттеги өз сөзүбүздүн, өзүбүздүн оюбузду, пикирибизди билдиргенбиз. Ошон үчүн ал жерде менин эч капачылыгым жок. Бул жерде туура эле биз Мелис Мырзакматов менен бир кезде биригүү жасадыңыз эле. Азыр мамилеңиз кандай болуп атат? Мелис Мырзакматов менен биз 2012 жылы ушундай бириккенбиз. Ал 2013'те. Ал кездеги мэр болуп жүргөн. Чындыгында
баа беришек ал мындай мэрди мен көргөн жокмун Кыргызстанда чында баа беришек. Кийин парламенттик шайлоонун астында биз аларга сунуш бердик, ал өзү Кыргызстанда болбой калды. Ошон үчүн баягы алардын балдарыңарды койгула десек, жок, биз кое албайбыз, бизде бир башка шарт деп анан биз расмий түрдө биз кайра бөлөп бөлөп кеткенбиз. Алар ата мекен кирчикен, ата мекен башкан. Ошондон кийин бизде эч кандай бизде байланыш жок. Сизде өткөн жогорку кеңештеги шайлоодо 1 миллиард сомго жакын акча коротту деп сөздөр чыгып жүрөт. Азыр дагы президенттик шайлоого көп каражат коротконго даярсызбы? 1 миллиард сомду акча каражат деп бул жалган сөз. Каяктан табасыз 1 миллиард сом? Мен билбейм. Ал жерде биз баягы избирательный фонд деген бар. Ушул избирательный фондко биздин талапкерлер, биздин жактоочулар ушу төгүшкөн. Партия төккөн, мен өзүм төккөн, кандайдыр бир жеке ишкерлер төккөн. Ушунун баардын отчету бар. Ким төктү, анын фамилиясы, аты жөнү, фирма аттарын, партиянын аттарын баардык бар. Каяка короттук, анын баардык отчеттери бар. Аны текшерип аласыз. 1 миллиард сом бул өтө эле 100 миллион сомду айтсын, ага туура эле айтат эле. Бул демек туура эмесин алып турбайбы? 100 миллион сом ал макул. Де-факто газетасын сиз сотко бергенсиз. Эгер де-факто газетасын соттон утуп алсаңыз, 5 миллион сомду аласызбы же? Биринчиден мен эң негизги 5 миллион мен эң негизги бул максатым эмес. Мен негизги максатым алдын ала айтып коеюн азыр тарыхын. 2015 жылдан баштап бизди ар кандай сөздөрдү, ар кандай ушак сөздөргө жабыштырышты да. Ага макул деп тиги учукпай келдик, кийин дагы мына парламентте жүрдүк. Гезиттерди, бүт гезиттерди биз дагы ушак менен дагы жармаштырып келишти. Кийин мен ошого мен де-факто газет акыркы жолу чыкканда Максим Бакиев, Долбоору тигиндей мындай жазганда аны мен айттым. Эгерде мен жазбасам азыр, анда эл дагы бул макул болуп атат деп. Ошон үчүн мен эл дагы чындыкты билсин. Мына мен сотко бердим. Мен ага чейин учукпай келдим. Ачык айтканда мен журналисттер менен соттошкум келбейт. Бирок аргасыздан мен бердим, чындыкты билсин мына максатым мен. Эл дагы билсин, башка журналисттер дагы билсин, башка саясатчылар дагы билсин. Заказ кылган саясатчылар. Ошондо тактап берсин. Эгерде аларда бир далил катары факт болгон болсо, анда көрсөтүп берсин. Эгерде жок болсо, анда алар кечирим сурасын. 5 миллион эгерде сот чечим чыгарса, аны биз интернатка жана башка кайрымдуулук фондко берип коебуз, аны мен албайм ал акчаны. Сиз азыр президенттикке талапкерликке даярданып атасыз өткөргөнгө. Буга чейин деле көп эле кишилер президенттикке талапкер болуп каттанган. Бирок ошо талапкер болуп катталгандан кийин эле туулган жерине барып ак боз атты минип алып хандын ийимин кийинип алып ары бери бастырышат. Бул мындайдан караганда болуптур, биздин илгерки салтыбыз болсун. Экинчи жагынан алып караганда кандайдыр бир бийликке ушундай мен хан катары баратам дегенди түшүндүргөнсүйт. Сиз дагы ушул жолу президенттикке талапкерликке баратканда ат минип бастырасызбы ары бери? Мен башында сиз суроо бербедиңизби? Сиз эгер президент болуп калсаңыз, сиз үч указ деп айтпадыңызбы? Ооба. Мен ошондо айттым го, тиги өзүмдөн биринчи өзүбүздөн реформа жасайбыз. Биринчи өзүбүздөн. Бул биринчи жөнөкөйлүк. Ооба. Бул ачык. Бул эл менен сүйлөшүү. Элдин эл менен бир деңгээлде болуу. Элдин эл жүргөн жолунда сен дагы бас. Эл ичкен сууну сен дагы ич. Эл жеп аткан тамагын сен дагы же. Мына ушул реформа мына мен көрүп атам. Азыркы ооба биздин мурда кадас салып үрп адаттарды сакташ керекпиз. Бирок өзүбүздөн биринчи баштай байлыкпы өз реформаны. Өзгөрүүнү. Башкача жашоону курбайлыкпы? Мындай өзүбүздүн мындай. Өзүбүздөн. Ооба, сиз өзүңүз мамилени дагы сиз менен мисалы мамилени жакшы мындай өзүбүзгө жакшы мамиле түзүп биз биринчи жолу таанышып атабыз. Ооба. Биринчи жолу таанышканда бир күлүп, акыбалын сурап, амансыңбы деп, анан кийин тиги бизде баягы кандай кылган азыр биз
жаман бир мындай орой сөз менен сүйлөп, жаман көз менен карап, мындай бир өзүбүздө бир мүнөз келеткандай түшүнүү болуп атат да. Ошончо бир өзүбүздөн реформа жасайлык, а? Макулмун сиз менен, толук макулмун буга. Биринчи июнда сиз электроэнергияга болгон тарифти 1 сом кылуу керектигин көтөрүп чыктыңыз. Эгер бийликке келип калсаңыз, саныңыз ошол боюнча калабы же унтулабы? Бул жерде 1 сом. Бул жерде мындай айтып коёюн сиздерге. Бул жерде аягына чейин суроо берилбей калды. Бул парламентте сүйлөгөн сөзүм. Ал жерде мен мындай деп айттым. 70 тийин 700 киловаттка чейин, кийинки 700 киловаттан кийин 2 сом 16 тийин. 2 сом 50 тийин болуп атат. Ошо 2 сом 16 тийин, 2 сом 50 тийинди жок кылып койгула, лимитти коюп койгула, орточо баасын 1 сом коюп койгула, эл дагы ошо макул болот. Ошондо элди дагы 2 сом менен коркутпагылачы. 1000 киловатт жагабы, 2000 жагабы, ошо 1 сом менен төлөсүн деген мен ушул ойду айткам. Анткени көп коррупция болуп атат. Сен 700 киловаттан ашып кеттиң, тигиндей мындай 1000 киловатт, 2000 киловатт деп ашып кеттиң, ай кокуй тигиндей мындай деп, мен төлөбөйм бул 2 сомдон, бул кымбат деп, мына канча нааразычылыктар болуп атат. Түшүндүрө алдымбы? Түшүндүрө алдыңыз. Түшүндүрө алдыңыз. Орточо 1 сом коюп койгула болду, 2 сомду коркутпагыла. Эгер чын эле президент болуп калсаңыз, ушул электроэнергиясына чынында канчадан коет элеңиз? Анткени бул биздин өзүбүздөн чыккан продукция. Өзү негизи биздин электроэнергияны биз экспортко ориентир алыш керекпиз, ашыкча электроэнергия болсо. Экинчи, мына кумтор сыяктуу ушул электроэнергияны 2 сом элтин менен 3 сом элтин менен сатайлык же 4 сом менен сатайлык. Башка дагы мындай өндүрүштөргө ал жерде байкап көрүш керек, ошолорго дагы 2 сом элтин 100 сомдо сатайлык. Ошону саткан сырткары биздин элге өздүк баасында мындай банкрот болбош үчүн мындай себестоимость 1 сом менен мен ойлойм туура эле болобу дейм да. Эгер президенттикке өтпөй калсаңыз дагы ушул маселе менен жүгүрөсүзбү? Жүгүрөбүз. Биз аны чуркап келип жүрөбүз аны. Мен мисалы кумтор боюнча мен айткам, 2 сом элтин төлөп атат. Эмне үчүн 2 сом элтин төлөп атат? Эмне үчүн 2 сом элтин төлөп атат? Койбойсуңар 4 сом деп. Мына азыр 3 сом 90 тийин ушундай азыр эсептейлик. 4 болсо 7 ушу 3 сом канча тийин болуп калды азыр? Мына ушуну биз көтөрттүк тарифти. Негизи эле Кыргызстандын экономикасын жаңы деңгээлге көтөрүш үчүн кандай иштерди жасаш керек? Мен ошол электроэнергия боюнча айтып кетпедимби? Биринчи азыр биз ГЭСтерди, мини ГЭСтерди куруш керекпиз. Тез арада. Инвестиция бар. Аларга инвестиция айтыш керек, мына электроэнергияны биз Пакистан, Иран, Афганистанга сатабыз. Анткени жайкы мезгилде аларга электроэнергия керек. Тез арада азыр мына касса мини. Экинчи, бул айыл чарба багытты көтөрүш керек тез арада. Азыр биз мына айыл чарба боюнча толугу менен мен түшүндүм. Биз механизацияны биринчи баштадык, баягы машина тракторлор станция. Биз аны толук бүттү ал. Биз аны өз нугуна коюп койдук. Ким кааласа жаңы техника алам десе айыл банктан ала берсин. Ал жерде бүт шарт кылып бердик. Эми биздин негизги азыр маселебиз, мисалы Россия, Казакстан алар айтат, бизге көлөмдүү мындай көлөмү бар товарлар бериле. Биз 1 килограмм, 10 килограмм, 100 килограмм ала албайбыз. Бизге 100 тонна айына. Мына эң негизги азыр биринчи бул кооперацияны ойлонуш керек. Чоң товарды кооперация жаса. Анан кийин баягы сатып алуучу пункттар, бул мамлекеттик жана жеке менчик пункттар болуш керек. Жана ошол пункттар сатканга вот ошого жетиш керекпиз. Анткени мына Россияда айтып кетпедим, Россия айтып атат, бергиле десек биз бере албай атабыз. Биз бере албай атабыз, ачык эле сөз. Бул жерде күнөлөбөш керек. Ой, мына лаборатория тигиндей мындай. Лаборатория боюнча да мен аныктадым. Лабораторияны 1000 мар лаборатория куруп койсок дагы, эгерде биздин өндүрүш тамак аш коопсуздукка дал келбесе, анда тиги Европа эч ким албайт. Биринчи биздин өндүрүшүбүз дагы
тамак аш коопсуздугуна сертификат алыш керек. Ана лаборатория ал берет, руксатпы, руксат эмеспи. Ошон үчүн бул жерде дагы көп-көп иштер бар. Азыр элдин баары лаборатория деп атпайбы? Ал лаборатория ал товарды чыгарбайт. Лаборатория текшерет. А бирок чыгара турган мекеме ошол дагы сапаттуу товарды чыгарыш керек. Демек биздин өндүрүүчүлөр өздөрү сапаты жок товар чыгарып алып эле өткөрө албай чырылдап аткан мезгил экен анда. Мен сиз туура түшүндүңүз. Абдан туура түшүндүм. Кайсы бир журналисттер мындай түшүнбөй калат да. Ооба. Сиз абдан туура түшүндүңүз. Туура түшүнгөнгө туура келди. Анткени башында кичине ушундай бир жолу көрүп эле күлүп учурашпай ушундай суроолорго келип атат деп сиз дагы айттыңыз. Биз эл салык төлөөчүлөр биз дагы бизге ким президент болгусу келип атканын билгибиз келет. Мына сиз болгон ошол. Өзүңүз айтып калдыңыз салык төлөөчүбүз депчи. Ооба. Салык төлөөчүбүз. Бизде салык төлөөчү абдан аз. Мисалы, бир салык төлөөчү. 5 пенсионерди багып атат деп айткан. Бир салык төлөөчү 3 чиновникти багып атат. Кандай оор да мындай жүк салык төлөөчүгө. Ошон үчүн салык төлөөчү ал айла жоктон көмүскөгө кирип кетет. Эмне үчүн мен өзүм пайда тапкан акчамды мен чиновникти багат экем. Пенсионер макул деп атат. Бирок чиновникти эмне үчүн мен багып атам? Анан карасак бир адам салык төлөгөн аз болуп атат. Эгер орточо эсепте карагандачы. Мисалы мен эсептедим, 6 миллион калкы бар. Бир адам бир жылда 5000-8000 сом төлөйт экен бир жылда. Бул көппү азбы? Бир жылда. Бул кимге кандай? Ким алышына жараша салык төлөйт. Орточо мисалы, орточо. Орточо. Бир жылда. Эми караңыз, ушул адам мага жол салып бер дейт. Жол бар, бүтүндөй жол салыш үчүн 10 миллиард сом керек. Мага таза суу чыгарып бер дейт. Мага электр энергияны алып кел дейт. Мага тигини алып кел дейт да. Ошон үчүн биздин оюбуз азыр биринчи. Бул азыркы салык төлөөчүлөрдү кыйнабай, жаңыларды кыйнабай. Азыркы биздин шартыбыз жасаш керек. Бул мамлекеттик кызматка кызыкпай мен салык төлөөчү болом, мен бизнесмен жүрөм. Бизнесмен жүрсөм, мына сен сага мамлекеттен сага кредит, сага сууда, сага түткү берүүчү бир шарттар деп мына ошол салык төлөөчүнү көбөйтүш керекпиз биз. Ошондо эмне болот? Ошондо бюджет көбөйөт. Сиз жумуш орундарын көбүрөөк түзүш керек деп эсептейт турбайсызбы? Жумуш орун эми салык төлөөчү болуш керек да. Үйүндө мындай үйдө отурабы биздин апабыз, жэнебиз же эжекебиз үйдө отурат. Ошо үйдө дагы кичинекей чакан бизнес болуш керек. Ал баягы баланын төрөлүшүндө желөкпөлдү күтпөй жалдырам. Ал ошо жерде бир жүн тыткыч станогу болушу мүмкүн, же швейный машинка болушу мүмкүн. Бир кандай кичинекей чакан бизнес. Ал ушул бизнестен киреше таап желөкпөлдү күтпөй эле ал 1000 сомду мына менде мамлекет сага 1000 сом менден төлөп койсо мына ошондо анан кийин бюджетибиз көтөрүлөт. Ошондо анан кийин биз жолду кура алабыз. Ошондо биз пособие бере алабыз. Мугалимдердин айлыктарын, медиктердин айлыктарын көтөрө алабыз. Пенсияны көтөрө алабыз. Бизде азыр мугалимдер ийлеп атат. 5000-ден 6000 сом мугалим айлыгы. Медиктер ийлеп атышат. Баягы бала бакчада нянька деп коет го. Нянькада 1000 сом, 2000 сом айлыгы. Ага эмне жетет? Баардыгы ушул экономикага байланыштуу. Сиз башында Кыргызстанды көтөрүү үчүн сот реформасы зарыл деп айттыңыз. Бирок баардыгы эле бийликке келгендин баары ошону жасайм дейт. Бирок жасаган ага сот реформасын кантип жасайсыз? Кантип ишке ашыра аласыз дегеним да. Анткени бул кыйын нерсе экени көп жылдан бери көрүнүп калды. Азыр келген болгон президенттердин баардыгы тең айтышат мен сот системасына реформа жасайм деп. Бирок кантип ошону реформа жасап элди ишендире аласыз? Бизде сот системасында 400 адам сот бар да.
Мен билишим боюнча статистиканы дагы тактайм да, 440 ушундай да. 440 адамды эмне кыйын бо ушундай көзөмөлдөш. Бир да кыйын эмес. Бир да кыйын эмес. Мен бая башында айтып кетпедим бе? Эки жолу чечими туура эмес чыксын, эки жолу. Аны жумуштан кетиребиз. Ошондо мыйзамды да сактайт. Анан ак үйдөгү дагы айткандай бир телефонный право деп коет, анда иштебеш керек. Мына ошондо сот дагы мыйзамды туура колдонот. Бизде эмне болот? Бизде мыйзамдуу чечимди чыгаруу үчүн дагы акча берет. Мыйзам бузуу үчүн дагы акча берет. Бар жок ушундай болуп калды да. Ошон үчүн биз бул жерде соттун чечимин, сот мыйзамды кандай колдонду деп көзөмөлгө алабыз. Башка жол жок. Башка жол жок. Өзүбүз көзөмөлгө алабыз. Бүгүн келип биздин ыңгайлуу жана ыңгайсыз суроолорубузга жооп бергенге ыраазычылык билдирген катары биздин программада аз убакыт бар. Азыр шайлоо баштар элек, балким айта турган сөзүңүз болсо, элге кайрылып сизге бир минут убакыт беребиз. Суроосу жок эле. Эң урматтуу калайык калк, аз улуу Рамазан айы болуп турат, кут болсун. Орозо кабыл болсун. Ар бир үйдө жакшылыктар, токчулуктар болсун. Биз ар дайым өзгөргөнгө, өнүккөнгө умтулайлык. Алдыга көздө кадам баштайлык. Анткени жашоо турмуш ал ордуна турбайт экен. Биз ушул жашоо турмушту күрөшүп, өзүбүздүн шартыбызды жакшы жасап, өнүккөн мамлекетке айландырганга биздин баардык шарттар бар. Ошону ан үчүн мамлекеттик башкарууну өзгөрткөнгө эгерде туура болсо эл айтса, анда өзгөрүш керекпиз. Экономикалык абалда дагы кайсы бир салык төлөөчү болом десе, ошол экономикалык абалга салык төлөөчүгө умтулуш керек, мамлекеттик кызматка умтулбаш керек деп. Ошентип сиздер менен чогуу, сиздер менен бирге эгерде ар бирөөбүз өзүбүздөн реформа баштасак, мамлекет өнүгөт деп эсептейм. Рахмат. Сизге да чоң рахмат. Бирок акыркысында бир суроо. Биздики кыргызстандыктар министрлик орунга отурабы же депутаттык орунга отурабы, менин башыма бак келди деп Кудайдан түлөө өткөрүшөт, туугандарын чакырышып. Бул качан жоюлат? Эмне кылып жоюш керек ушул нерсени? Эми баардыгыбыз биз мусулманбыз да. Мусулман болгондон кийин биз биринчи бул Кудайга сыйынабыз. Экинчи биздин бул үрп адаттар, кадам салттар бар экен, биз ошого мындай карманат экенбиз да. Ал бара-бара ал жоголот. Бара-бара жоголот. Ошон үчүн мен баягы башында айтканым, баардыгыбыз өзүбүздө реформа жасайлык. Реформа деген өзүбүздү өзгөрөлү. Өзгөрүү кандай? Өзгөрүү менин кылган, жасаган жумуштарым менин адамдарыма, менин элиме зыян болбойбу? Менин элим мени жаман көрүп калбайбы? Деп мындай ушундай ой менен иш чараларды жүргүзүш керек. Бүгүн студияга келип, бизге кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сиздики бүгүнкү программадан айтканыңыз баарынан сиз өзүңүздөн баштай турганыңыз жакты баарыбызга реформаны. Урматтуу теле көрүүчүлөр, мен дагы бир жолу эскертип кетейин, бүгүн биздин студияга Өнүгүү Прогресс партиясынын лидери Бакыт Төрөбаев келди. Алдыдагы иштериңизге ийгилик. Ушун менен биздин программа соңуна чыкты. Саламатта болуңуздар. Чоң рахмат.